Энисей боюн бойлоп кыргыз эли тоолордун, Памир тоосун ээлеп келди. Жаралып ошол элдин тарыхында эр Манас баатыр уулу чыга келди. Кыргыз деп улут жашап келгенине, Манастын урпактарын бергенине, кылымдан кылым карып басып өткөн кыргызга Теңир өзү жарык берди. Жаралган ал бир тийген шоола болгон, жарыгы кыргызыма тийген жолдон. Жаралды ошол нурдан дагы бир уул, жылдызы Чыңгыз эле кыргызымдын. Улутун дүйнө элине кыргыз кылып даңктаган ак калпакчан Ала Тоосун таанышат, дүңгүрөткөн дүйнө жүзүн эл тургай кыргыз элдин ак баарасын. Жаралган ар бир сөзүң өчпөй жанат, кылымдан кырлар ашып жолду басат. 90 жыл эл талантың баалап жаткан, 900 жылдар өтүп жашап калат. 900 жылдар өтүп кыргызымда Манастай Чыңгыз дагы жашап калат. Атам тиккен алма бак арасында эмнегедир жалгыз өскөн жашыл арча. Алма тиккен атам жок, жапжаш экен, жашыл бойдон дагы деле жалгыз арча. Эмнеге аны жалгыз бойдон койду экен? Ал жалгыздык апакеме жармашты го. Атамды узак сапар аттандырып, жалгыз арча апакемди карытты го. Жалгыз калып бак ичинде жалгыз арча апамды узак сапар узатты го. Жашыл бойдон дагы деле жапжаш экен, бала болчук, азыр бизди карытты го. Жашыл арча көркү сулуу болсо дагы, көкүрөктө кусалыкты жаңыртты го. Атам тиккен алма багын араласам, арча жыты алма жытын багынтты го. Атам тиккен алма багын араласам, арча жыты алма жытын багынтты го. Күлсөм мен күлкүм менен бир жүрөсүн, кубансам кубанычта биригесин. Ойлонуп ыр жазууга алектенсем, ырымдын мазмунуна сен келесиң. Жалгыз жүрсөм, жанымда сен болосуң, жалгыздыктын ойлорун ойготосуң. Мен сени күнөөлөшкө такыр кыйбайм, жалгыздыктын күнөөсү сен болосуң. Сагынсам сагынычтын сапарында, ыйласам карегиме топтолосуң. Жылмаюу ак жүзүмдү араласа, ортумда кубанычка сен толосуң. Маңдайда жанып турган жылдыздайсың, гүл эксем гүлзарыма жайыласың. Өзүңдү кыялдарга алып учсам, асманда тулпар болуп чабыласың. Көз кирпигин көрө албай жашагандай, алар да күнөөлөшөт бирин бири. Мен сени күнөөлөшкө такыр кыйбайм, көзүмсүң, а сен менин карегиме жаралгансың. Мен сени күнөөлөшкө такыр кыйбайм, сен менин карегиме жаралгансың. Жашоомдун жакшы күнү жазы сенсиң, гүлдөгөн көктөмүмдүн багы сенсиң. Дүйнөнүн сулуу көркү көз талдырган, өмүрдүн таттуу жолу балы сенсиң. Мен күткөн сыйкыр дүйнө өзүң болуп, керемет күндөрүмө себепкерсиң. Бакытка бөлөп турар жылуу сөзүң, мээримдүү көздөрүмдүн агы сенсиң. Түгөнбөс тирүүлүктүн дастанындай, жашоомдо миң бир түндөй жомок сенсиң. Махабат айдыңында зарын төккөн, жүрөктүн арзып күткөн конок сенсиң. Бегим ай, махабат деп өрттөнгөндөй, жүрөктү каптап турган жалын сенсиң. Тагдырда кандай жолду багынтсам да, тамшанткан ырларымдын сабы сенсиң. Тагдырда кандай жолду багынтсам да, түгөнбөс, жазып бүтпөс ырлар сенсиң. Сыртта жамгыр жаап атат себелеп, ойго чөгөм мен ан сайын тереңдеп. Келер жолуң улам карайм өзүңдүн, кыялдарым алып учат жетелеп. Көлчүктөр да көбүрүшөт тим эле. О, курдаштар, жамгыр жагат кимдерге? Көйнөгүм да чыпталышып, үлбүрөөк бул денеме. Мага жаккан керемет ай кез эле. Жамгыр, жамгыр, дагы, дагы себеле. Чөптөр да суу, жамгыр баарын жуудубу? Күн күркүрөп, чагылганда чуручу, айланчыктап кабак чытып, каарын чачкан булутту. Кол чатырсыз, белгисиз жол жөнөдүм, төгүп салдым жамгыр менен кошо ыйлап жан дүйнөмдө боздоп жаткан бугумду. Аяз уулуп кышкы кечте, каптап баарын ак бубак. От алып, кышкы кечте кара чайнек боркулдайт. Чоң иним да ири кийирип, узун жомок баштачу. Уктап калсам, жүздөн сүйүп, акылдуум деп мактачу. Чана сүйрөп үшүсөм да, жылгаяк тээп келчүмүн. Апам болсо жемелечү: «Тоңдуң го сен, көк муштум». Чагылышкан ошол муздар балмуздактай көрүнчү. Күндө жесем, күндө кумар, даамы ширин сезилчү. Күйпөлөктөп атакем да кол кабымды кургатчу, кымтып жаап жуурканымды, сары кыз деп уктатчу. Шерик болуп бизге балтек сууга кошо барчу эле. Ханышадай мен чанада балтек тиштеп тартчу эле, мага аябай жакчу эле. Кат жаздым бүгүн кечте сага арнап, сөздөрдүн эң жылуусун сага тандап. Жанымда бүлбүл жанган чырак, шерик кусалык кешен салып, колду байлайт. Саламатта, соо аман жүрөсүңбү? Сагындыңбы мени, ойлоп жүрөсүңбү дедим да, жүрөгүмө окшоштуруп жөнөттүм ошол тарткан сүрөтүмдү. Жеттиби? Балким, айырып салгандырсың же мага жылуу сөзүң жазгандырсың, же балким сезимимди жолотпостон махабатты бир өмүр таңгандырсың. Жол карап, ошол катты күтүп жүргөм. Желкеме көтөрө алгыс түйшүк уем. Кайрадан кат жаздым да, аягына кол койдум: «Бир кыздан деп сени сүйгөн». Жооп жазчы, чын дилимден кубанайын, кууруткан кусалыкты кубалайын. Окуп алып, көздөрүм жайнай түшсүн, бул түндү бактылуудай узатайын. Оор болуп бул турмуштун салмагы, кеткен элем ушул күзгө кылчайбай. Ойлор келди кабак чыткан кайдагы. О, жүрөгүм, сабырлуу бол, ыйлабай. Баркын билбей мага жазган багымдын, багытымды туман айдап кеткендей. Жок дүнүйөм бүгүн мына табылды. Канттың экен, жашап жүрдүң эстебей. Дирилдеген жалбырактар ырырдайт кайгылуу да аянычтуу, билсең сен. Жамгыры да көз жашынан тыйылбайт. Дүйнө бозомук, көңүлдөр да кирдеген. Айыл кечи бир укмуштай керемет, жылуу шамал, тал теректер термелет. Айыл кечи жүрөгүңдү иргитип, жан дүйнөңдү эс алдырат, сергитет. Мага жакчу айыл кечи жайында жүргөн сүчүм, сырлуу бейиш багында өзгөчө бир сулуулукту сезчүмүн. Көөгүм кечтеп, күндүн батаар чагында, кечте келчик талаадагы жумуштан чарчагандан үйгө кетүү укмуштай. Үйгө келип, апаларым жасаган жармасынан ичээр элек аябай. Ошол менен караңгылык каптачу, унутулчу күндүзгүнүн аптабы. Аппак кылып апам салган төшөккө жатып калчумун, көңүлгө албай башканы. Айран сунуп апам кирет түшүмө, мени менен көп олтурат түшкүрө. «Кандай жүрсүң, ооруп калган жоксуңбу?» Бул сөздөрү. Калып калат жүрөктө. Ак түшүмдөн чоочуп кетип ойгоно, түн бир оокум болсо керек ошондо. Баш көтөрүп карап калсам, апам жок. Ошол бойдон уйкум келбейт ойлоно. Анан эстейм алыстагы апамдын ойлуу карап, акыл сөзүн айтканын. Анан эстейм алыстагы апамдын бир мен үчүн арбын мээнет тартканын. Мен апамсыз бир мүнөтүм кылымдай, мен апамсыз окулбаган ырымдай же болбосо тээ алыстан сагынткан апам мага жанып турган жылдыздай. Айлар өтсө, жылдар өтсө арадан, айылыма бараарым чын кайрадан. Мен ошондо ырым окуп апама, сүйүнгөндөн гүл болорум жайнаган. Кара таш, чоң саз курташым, сени менен өскөн курдашым, койгула угуп сөзүмдү, душманым жана сырдашым. Айтайын бүгүн сырымды, арнаймын жазган ырымды. Силерсиз өткөн күндөрүм карытып барат кылымды. Айтууга толгон сөздөр бар, айтылчу толгон сөздөр бар. Сагынып жүрөм айылымды, сансыз ой кыйнап жанымды. Сабалап учат ак булут, жашырбай сырымын айтчумун. Айта бар менден салам деп, айылыма кабар узатчумун. Айылымдын жыпар жытынан жыттоого жаным ынтызар. Чыйрыккан жүрөк өзүңдөн күн бардыр мага жылынар. Бараармын акыры өзүңө, көрүнүп баарың көзүмө. Коштошуп кайра кайтаармын, күч кубат алып көңүлгө. Ал күндү күтөм өмүрдө, кыялга батып өзүмчө. Күткөн күн келсе гүл өсөр сагыныч баскан көңүлгө. Өзүңдөн учкан куш болдум, бөлөк жер элге туш болдум. Унутпайт экен көкүрөк, жүрөктө өчпөс от болдум. Туулган жерим алыскы Элет жери, элестеп көз алдыма келет бери. Сагынып, кусалыкка жетеленип, кучак жайып бир өзүңө жетким келди. Тоо ташы, үңкүр чуңкур тегиз жери эстетип, эске салат бала кезди. Кооздугу көздөн учат айлананын, ойготуп бир башкача сезимдерди. Көрк берип жапжашыл көктөмдөрү, жан эргитип булбул куштун үндөрү, даңазалап сүйүүнү, махабатты, токтоно албай ырлар чыгат жүрөктөгү. Карагай, арча, узун узун теректери, таза аба, суусу тунук Элет жери алыста жүрсөм дагы кубат берет жаратылыш бизге берген белектери. Көп түйшүк тартып, кайгыда жашоо арзыбайт. Миң кыйнал мейли, сагынуу, ыйлоо арзыбайт. Бүт дүйнөң могу бир дандан дагы кичине, чындыктан качып, башыңды коргоо арзыбайт. Минуттум өмүр кыпындай нерсе туура эмес. Өмүрүң дагы кыпынга дагы арзыбайт. Тирүүлүк менен түйшүккө толгон күн келди, жылуулук күчү туманга таңкы арзыбайт. Бул турмуш жайдак, башынан байкап келемин. Жарыгы өчпөйт, айлана кооз шаңданат. Сулуулук изде, тагдырга катаал сөз берген. Таттуу сөз танда, шекер да, бал да жетпеген. Жылуулук изде, ызгаардуу бороон сезбеген. Сабырлуу болгун, кайратың сени күч берген. Каптап барат кыргыз калкын бир оору, көкүрөктү сокур кылган мен оору. Көккө колуң жетип сенин турса да, кичипейил болсок эмне болбойбу? Кыйраткансып мен дегенди туу туттук, карыларга урмат сыйды унуттук. Кеңеш айтса аксакалдуу карыя, каяш айтып канчык итче улудук. Сөзгө конок бергенди биз унуттук. Сөгүнүшөт кыз эркегиң урушуп, санаа басат кайдан чыкты мен оору. Сын айтканды дароо сөгүп курутту. Мен дегенди токтотолу биз дейли, мейли жашпы же карыбы сиз дейли. Мекенибиз чачырайт го мен десек, мына ошондо душман басып кирбейби? Сен ошондо душманыңды сиздээрсиң, сапырылган гүлдүн жытын искээрсиң. Сен ошондо аттиң тиштеп бармагың, кел, тууганым, биргели биз дээрсиң. Мен түндүкмүн, сен түштүктө сарт дейсиң, мекениңе эй энеңди кайт дейсиң. Алакандай бир ууч элди бөлгөндү, маңкурт болсун, мээсин анын курт жесин. Таң атпай уй жетелеп, сүтүн сааган самоорго чай кайнатып, буркураган, узаткан жолдошумду жумушуна, жөн гана жубай болсом жаркыраган, желбиреп этек жеңим салкын желге алышып, таң жумуш менен таңдан кечке алыштан суу көтөргөн бакан менен жөн гана жубай болуу керемете. Көп жүрдүм мекенимден алыс жерде, көр тирлик түшүп алып кемесине, ач калып, үшүп тоңгон күндөр өттү, зар болуп ата журттун элесине. Кыскартып мигранттын санын бирге кетем деп жүрөм быйыл мекениме. Келсем да иштеш үчүн келбейм эми, жөн гана турист болуу тилегимде. Келсем да мигрант болуп келбейм эми, жөн гана турист болуу тилегимде. Алтындай апам, ардагым, ак сүтүн берип бакканын, кичинемден бөпөлөп койнунда алып жатканын, апаке ата дегизип алгачкы сөздү үйрөткөн айланайын апакем. Угуп калсам ооруганын апамын, кыйналамын, жүрөгүмө катамын. Ден соолугун тилеп улуу кудайдан, мен ырымдан дары жасап жатамын. Ай да жалгыз, күн жалгыз, апам жалгыз, эч нерсеге алмашкыс, теңдеши жок мээрим чачкан мен үчүн энеке бай бул дүйнөдө табалгыс. Билем, алыстамын мен азыр, жаныңда жүргөндөй туюламын. Апаке, жытыңды искеп, жаныңда дайым кучагыңда чыккым келбей турамын.